Альфа атайын даярдыктагы бөлүктүн башчысынын орун басары Үсөнбек Ниязбековго ок түз атылган. Бул тууралуу кабар агенттигиндеги маалымат жыйынында Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин башчысы Орозбек Опунбаев билдирди. УКМКнын башчысынын айтымында анын үй бүлөсүнө ири өлчөмдөгү кенемте берилди. Эске сала кетсек, 7 август күнү мурдагы өлкө башчы Алмазбек Атамбаевди кармоо учурунда күч түзүмдөрү менен мурдагы өлкө башчынын тарапташтары ортосунда кагылышуу болгон. Анын жыйынтыгында атайын даярдыктагы бөлүктүн кызматкери каза тапкан, 40 ашык адам ар кандай жаракат алган. Судебно-медицинская экспертиза показала, что Ниязбекову стреляли прямой, прям в сердце, под бронежилет. То есть выстрел был сделан специально на убой, на поражение, уважаемые друзья, я хочу же сказать. Никакого, мог бы стрельнуть и в ногу, в руку, чтобы предупредить. Нет, именно что стрельба именно на поражение, в сердце. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Орозбек Опунбаев өлкөдө төңкөрүш жасоо үчүн Алмазбек Атамбаев кан төгүшү керек болчу деп билдирди. Ал бул тууралуу Кой Таш операциясы боюнча күч түзүмдөрүнүн жетекчилеринин басма сөз жыйынында билдирди. Ошондой эле Алмазбек Атамбаев элди үйүнө чогултуу үчүн акча бергендигин айтты. Опунбаев ушундан улам Алмазбек Атамбаевди тергөөгө мажбурлап алып келүү УКМКга тапшырылгандыгын жана ал мыйзамдуу болгондугун кошумчалады. Оплачивал больше это, от 1000 до 3000 сомов каждому оплачивал. Это было для того сделано, чтобы когда придет милиция, естественно, будет столкновение. И те камни, которые разбросаны были специально у ворот, сверху покрытые травой, это первое к тому убеждение. Ему нужна была кровь. Кровь ему нужна была для того, чтобы совершить госпереворот, уважаемые друзья. Я открыто это официально заявляю. Умысел его. Башаламандык жана талаптоонуучулукту уюштуруу аракетинин аркасында мурдагы жана азыркы депутаттар турат. Бул туурасында Ички иштер министри Кашкар Жунушалиев билдирди. Анын айтымында Ала Тоо аянтына эл түзүлгөн план боюнча чогултулган. Алардын арасында шаарды тоноп башаламандык уюштурганы жаткан соттолгондор менен банги колдонгондор болгон. Анын аркасында мурдагы жана учурдагы депутаттар турган. Азыр тергөө жүрүүдө деп билдирди Кашкар Жунушалиев. Ал белгилегендей, болуп өткөн окуялардан 79 милиция кызматкери ар кандай жаракат алган. Кечээ Баткен шаарында болжол менен саат 7 чамасында 43 жаштагы адам каналга чөгүп кетти. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда издөө иштерине 13 куткаруучу тартылган. Ошол күнү саат 9:30 чамасында маркумдун сөөгү табылып, туугандарына өткөрүлүп берилди. Өзгөн районунун Карадыйкан айылында ачык аянтта 12 гектардагы куураган чөп күйүп кетти. Бул туурасында өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Өзгөн районунун Калт айылындагы 20 гектар жердеги куураган чөп өрттөндү. Өзгөндүн Кашкатерек айылында 2 гектардагы чөп күйүп кеткен. Кара Суу районунун Ишкаван айылында 2,5 гектардагы куураган чөп өрттөнгөн. Учурда аталган кырсыктардын себептери такталууда.